Сиздердин назарыңыздарда Кубан Сапаралиевдин Опуртал оюндар аттуу повестинин 6 бөлүмү. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Президенттик кубок демекчи, ал быйыл эгемендик күнүнө карата өткөрүлмөкчү болуп, аны утуу жоопкерчилиги жүктөлгөн кайнар жайлата эл аралап, жер кыдырып, жакшы аттар менен мыкты оюнчуларды издеп, таап, аларды машыктыруу менен тыным албай алектенип, Шумкар командасын жеңүү каалоосу менен Азимжан убада кылган батирди утуу кызыкчылыгы тынчуктатпады. Ошентип ата-андаштары жай баракат эс алып жүргөндө, жайлата бел чечпей даярданган Азамат командасы кубокту утууга шайма-шай белеңденди. Айрыкча быйыл командага кошулган 2 жаш жигит биринен бири калышпай жаш Шумкардай талпынышып, быйылкы оюндарды көркүнө чыгарышып, Али коробогун жигердүү күч менен команданы алга сүрөп жеңишке жеткиришчүдөй. Айтор Азамат командасы тажрыйбасы аз, бирок таланты күчтүү жигиттерин дагы да такшалтыш үчүн күнүгө машыгып, табына келип, эми бактан айтса буюрса кубок колдо деп жүрүшкөндөрүндө дагы бир жагымдуу жаңылык менен жоопкерчиликтүү иштин катышуучулары болушту. Команда аткананын айланасындагы көп жылдык чөбү чабылган аянтта кечки салкында 2 жаатка бөлүнүп алып, улак тартып жатышты эле кымбат жип келип токтоп, андан Азимжан 5-6 бейтааныш кишилери менен түштү. Команданын капитаны катары чаап келип, атынан секирип түшүп салам берген кайнардын колун бекем кармап, силкилдете алик алган Азимжан өзүнүн, команданын абалын сурагандан кийин эле жанындагылар менен тааныштыра кетти. Бул байкелериң киночулар, болгондо дагы биздин өлкөнүн атагын чыгарган тасмаларды тарткан режиссер, оператор байкелериң, актер жигиттер. Көкбөрү тууралуу кино тартабыз дейт. Жардам берип коелубу? Кандай дейсиң? Макул, байке, макул, деп жиберди кайнар улуу дагы сүрдүү дагы кишинин күтүүсүз суроосунан тайсалдай түшүп. Жакшы кино тартылып калса, улуттук оюнубузду дүйнөлүк деңгээлге көтөргөнгө жардамы тиет. Ошол үчүн булардын айткандарын жасап, жардамыңарды аябагыла. Кичине тыйын төлөп берели дейт. Мен болбодум. Биз дагы аларга жардам берели да, туурабы? Бизден кандай жардам керек экен? Силер үчүн андай деле кыйын эмес болушу керек. Ары бери чапкылап, улакты эңип, омуроолошуп, кыскасы жөн гана оюн көргөзөсүңөр. Биз тартып алабыз, бүттү, деп тасманын режиссеру катары улуураак киши ашыга жооп берди эле, жанындагы жашыраагы коштоду. Бирок бул жерден эмес, тетиги тоолордун фонунда тартабыз. Анан мелдешке кийчү формаңарды кийип келсеңер жакшы болот эле. Макул, жарайт, деп илберинке макул болгон кайнар дагы да кандай кылышты тактап, тоо тараптан тасмага тартылышты талкуулап тарашты. Эртеси сүйлөшүлгөндөй эле ак мөңгүлүү улуу тоолор даана көрүнгөндөй адыр этегиндеги жайыктарда, дөңсөөлөр арасынан, ар кайсы жерлерден ат чаап, улак тартып, Айтор киночулардын айткандарын жасашып, телекамера алдында кечке суй жыгылгыча жүрүштү. Кинонун сценарийи боюнча бир кызды сүйгөн 2 жигиттин эрегишин ортого чагымчылар кошулуп күчөтүшүп, ансыз да опурталдуулугу күч көкбөрү оюнунда бири-бирин сындырууга дал басташат. Бирок адамдыктан кетпей, чыныгы жигитчилик менен аракеттенишип, ат майданда боло турган жардыруунун бетин ачышып, далай адамдын өмүрүн сактап калышат. Акыры экөө тең президенттин колунан сыйлык алышып, сүйгөнүнө жетишет. Көрсө ал сулуунун дагы бир өзүндөй болгон түгөйү болот. Акыры бактылуу аяктаган, чыныгы жигитчиликти даңазалаган, сюжети боюнча Индия киносуна окшоп кеткен тасманын тоо тарапта тартылчу 10-15 мүнөттүк бөлүгү үчүн эле
бир күн кечке жүрүшүп, көрө келгенде оңой дагы, кызыктуу дагы көрүнгөн кинонун азаптарын өз жон терилери менен сезишип, кандай тартылаарына күбө болгон улакчылар эртеси ат тыныктырышып, өздөрү да эс алышып, 2 күндөн кийин эгемендик майрамына арналган президенттик кубок мелдешине киришти. Кинонун калган чечүүчү бөлүгүн мелдештин жүрүшүнөн эле тартып алмай болушкан киночулар да мерчемдүү жерлерге телекамераларын коюшуп, ат майданды айланчыктап жүрүштү. Кайнар Бика менен баягы Аземге ат үстүнөн гүл үзүп берем деп жатып таарынтып алганынан бери көрүшмөк тургай байланыша элек эмеспи. Аны менен мамилени кайра улашка бул мелдеш жакшы шарт түзүп берээрин, Көкбөрүнү сүйгөн ал сөзсүз келерине ишенип, кандай кылып жолугуп кечирим сурап, сүйүүсүн билдиришти көпкө ойлонду. Кайнарды бөлөк аял заты менен көргөн Бика катуу иренжип, аны өз жашоосунан өчүрүп салышка дал бастады. Ызасы менен Кайнардын үнүн угуп, өңүн көрбөс үчүн телефон номурун алмаштырып, издеп келсе кандай болбосун жолукпоону чечти. Антсе дагы Кайнарга ички сезими козголуп калган жаны өз эркинен тыш эле анын кечирим суроосун, жок дегенде келип актануусун тымызын күттү. Үзүлүп түшүп, артымдан чуркаса деп тиледи. Бирок Кайнар бир гана жолду издеп келип, Бика апасы аркылуу терс жооп айттырган соң кайра дагы келмей тургай, дайыны чыкпаганда ага болгон таарынычы тереңдей түшкөн болчу. Бир күнү баягы Кайнар менен байланышпас үчүн колдонуудан чыгарган сим картасын телефонуна салса, Кайнар өзүнө күн сайын 2-3 жолудан чалып, бир нече билдирүү жибериптир. Буга кадимкидей кубана түшүп, билдирүүлөрдү окуса, Кайнар Азем экөөнүн балалык сүйүүлөрүн, аскерге кеткенинде башкага турмушка чыгып кетип, жүрөгүн муздатканын, күйөөсү менен ажырашып кетип, азыр жаман абалда экенин, ал тургай өз жанын кыюуга аракет кылганын, ошол үчүн бүт классташтары кезектеше кайтарып, көңүлүн көтөргөнгө аракет кылып жаткандарын жазыптыр. Кайнардын классташына жанагынтип байланганынын себеби жүйөлүү чыгып, билдирүүлөрүндө болгон чындыкты жазганына ынанган соң, Биканын көкүрөгүн тиреп турган таарыныч, кызганыч сезимдери бөксөрүп, кадыресе жеңилдей түшкөнсүдү. Өзгөчө билдирүү аркылуу болсо дагы сүйүүсүн билдиргени жагымдуу сезилип, өзүнүн дагы сезимдерине бүлүк салып койду. Телефон чалып, Кайнар менен байланышайын деди. Бирок жеңил баа болгусу келбей, кыз каадасын сактап дагы да сынай турмакчы болду. Ошондон кийин түн тереңдеп, эл уйкуга баш койгонунда дайыма эски номурун телефонуна салып, Кайнардын күнүгө жиберип жаткан өзүндөгү жаңылыктарды жазып, акырында сүйөөрүн айткан билдирүүлөрүн окуучу болду. Мунусун билгендей Кайнар да билдирүүлөрүн байма-бай жиберип турду. Жагымдуу маанай тартуулап, көңүлүн жылыткан андай каттардан канааттануу алып, алар келбей калса туталанчу болду. Өзгөчө Азем менен Эриктин баш кошконун окуган соң, кадимкидей сүйүнүп, Кайнардын бүт жазгандарына ынанып, өзүн сүйөрүнө ишенди. Бирок дали болсо аны менен байланышка батына албады. Кайнар үчүн эгемендик майрамындагы мелдеш, президенттик кубок абдан мааниге ээ болуп, аны утуш үчүн жан аябай аракет кылып жатканын дали болсо жазган каттарынан билген Бика өзү дагы ошол күнү жолугуп, мамилени калыбына келтирип, ага кайдыгер эмес экенин байкатып коймокчу болду. Ошентип бул шаардык кыз менен айылдык жигит алыс жүрүшсө дагы ойлору бир жерден чыгып, эгемендик күнүндөгү жолугушууну чыдамсыздык менен күтүшө, мурда бири-бирине болгон сезимдерин ичке сакташып, батына албай жүрүшсө, эми көп убакыт көрүшпөй сагынышып калышкандарынан кийин сүйүүнүн сүрдүү көлүнө тартынбастан чогуу чаба курууга даяр болуп калышты. Бирок эңсеткен эгемендик күнүндө эч кимдин оюна келбес окуя болуп кетип, эки ашык дагы да белгисиз убакытка чейин кезиге алышпады.
Ошентип президенттик кубок үчүн мелдеш эгемендик күнүнө бир жума калганда башталды. Өлкөнүн туш тарабынан тандалып келген 16 команда 8-8ден 2 тайпага бөлүнүп, чүчү кулак кармашууда эң күчтүү делген Азамат жана Шумкар командаларына эки башка топто ойноо тагдыры туш келди. Улам жеңгендер менен уткандар ойноп отуруп, эки топтон эки команда суурулуп, алар жылдагыдай эле эгемендик майрамында алдыңкы орундар үчүн ат салышмай болушту. Команданын эң негизги атаандашы Шумкар менен финалда кес келишерин болжогон Кайнар менен болоткан машыктыруучу өз оюнчуларына күчтү көп сарптабай салкын кандуу оюн көргөзүү менен финалга чыгуу тапшырмасын беришти. Өзгөчө Кайнардын жайлата эл кыдырып таланттуу оюнчуларды, аттарды издеген убарасынын акыбети болгон Нурсултан, Арген аттуу 2 жаш таланттуу оюнчуларга эл көзүнө көрүнө бербей көп өзгөчөлөнбөөнү эскертип, аларды көзүр сыяктуу кармап, Шумкар менен болчу чечүүчү оюнга сакташты. Бул мелдештин дагы бир өзгөчөлүгү киного тартылуу болуп, режиссер, оператор, актер сыяктуу өзгөчө кесиптеги чыгармачыл топ улакчыларга аралашып, оюндун орчундуу жерлерин тасмага түшүрүп алганга дал бастап жүрүштү. Улакчылар тикирейген камералардан алгач сүрдөшкөндөрү менен киного тартылып жатабыз деп сестенишкендери менен бара-бара көнүп кетишти. Убакыт өтө оюндун кызыгына батыша, аларга көңүл бурбай деле калышты. Азаматчыларга топтук оюндардын биринчисинде начарыраак команда туш келип, алар менен бөккө ойношуп болгон күчү менен тажрыйбаларын колдонушпаса да аз упай менен утуп алышты. Бүгүнкү оюн купулуна толгон Кайнар мелдештен соң өздөрүнүн кийинки командалардын оюнуна байкоо салып турду эле кайдан жайдан Сагын аттуу журналист жигит пайда болуп салам айтып калды. Сагызгандай шакылыктап каяктан? Деди аны менен тең туш катары ушинтип тамашалашып көнүп калган Кайнар учурашкан соң. Келдик силердей ууру бөрүлөрдүн үстүнөн айланып учуп. Дагы эмне кылып ийишер экен деп аңдып. Тапкан экенсиң ууру бөрүнү. Сагызган өзү жылтыр-мылтырды иле кашчу эле. Бизди деген имишти иле кашчу, ушакты уурдап алчу, фактыны кымтый калчу саясаттын сак сагызганы дейт. А силердей аңкоо спортсмендердин бөрүгө айланышы карыш эле жерде. А бөрүнүн болгон кесиби уурулукта. Шакылдап сенден сөз качып кутулбайт деги. Андан көрө көптөн бери көрүшпөй кеттик. Тиштер кандай досум? Сени ак үйдөн кубалап ийишкенден бери зеригип кеттик. Сүйлөчү. Жүрөбүз да. Ак үйүнө киргизбей коюшса эле чоңдордун мээсине чай кайната албай калмак белек. Мени деген оппозициялык гезиттин борбордук чабуулчусу дейт азыр. Ошентип эрмегибиз элита болуп, калемдин учу менен каражанды багып жүрөбүз. Бияка көк бөрү тууралуу кино тартылып жатыптыр деп угуп кайрылгам. Өзүңдө эмне жаңылык? Эч деле жаңылык жок. Президенттик кубокту эңели деп жанталашып жатабыз. Эңесиңер буюрса. Кой мен барайын. Тасма Карыпбеков Азимжандын демөөрчүлүгү менен тартылып жатат дейби? Ошондойго. Сагын Ак үйдүн басма сөз кызматында иштеп жүргөнүндө Кайнар менен жакын болуп кеткен. Мүнөзүнө жана кесибине жараша саясатка катуу кызыккан ал андай иштердин кайнап чыккан чордону болгон Ак үйдө иштегенинен пайдаланып, анын аяк биягына кирип, маалыматтарына үңүлүп, ким менен шыбырашып, ким менен колтукташып, мамилелешип жатканына кыраакы көз жүгүртүп, баамчыл байкоо салып, анан кайсыл бир гезитке саясий көз ачыктык кылып жашыруун ат менен кимдин каяка бараарын, кимдин кандай жүрүш жасаарын жазып, анысы 90%га чейин ишке ашып, элди таң калтырып жүргөнүндө кокусунан Азимжанга билинип калып, ал Ак үйдөн кубалап чыккан болчу. Тыңшап ачуу эшиктерди тыңшап, карабоочу тешиктерди шыкаалаган Сагындын ден сакчылардын бөлмөсүнө көп кирип,
саясатта байоорок немелерден маалыматты билгизбей алып жүргөнүн байкаган Азимжан да кайнарларга андан алыс болуусун эскерткени бар. Ошентип Сагын кайнар менен калжаңдашып сүйлөшүп алып, журналисттик билетин бетине кармап, шуулдаган бойдон киночуларды аралай чуркап кеткен эле. Бир кезде кандай көздөн кайын болсо, ошондой пайда болуп кентаврды суулуктан ала жетелеп, жүрсөң деп жанагысынан кандайдыр түпөйүл боло түшкөн маанайда. Дагы эмне болуп кетти? Деди тигинин заматта өзгөрө түшкөнүнө таң калган кайнар. Кеша Киллер биякта эмне кылып жүрөт эй? Деди Сагын суроолуу сөзү көзү менен кайнарга кадалып. Кайсы Кеша Киллер? Кеша Киллер жөнүндө уккан эмес белең? Жок, ошону укпасаң, ал аябай коркунучтуу неме? Кызык, ал биякта эмне кылып жүрөт? Каякта? Биякта киночулардын арасында. Билбейм. Кызык, киши өлтүргүчтөр кино тарта башташса, анда жок, бул жерде бир кеп бар, деп Сагын эми өзүн суроолуу караган кайнарга көңүл бурбай ойго батканда ал чыдабай кетти. Бай болгур айтып койчу, Кеша Киллерин ким? Дөңсүң десем арданасың. Ал жөнүндө 5-класстын баласы деле билсе керек. Гезит окубасаң ошол да. Мындан 3,5-4 жылдай мурда үйүнүн алдынан 2 жан сакчысы менен кошо атылган бизнесмен Бейшенбеков жөнүндө уктуң беле? Үчөө тең бирдей чекесине ок жеп үрөйдү учурган. Ооба, уккам. Уксаң ошолорду Кеша Киллер аткан деп айтып жүрүшөт. Анан андагы бийлик криминал менен аралашып кеткендиктен Бейшенбековдордун иши ачылбай калган. Кеша болсо ошондон кийин Кыргызстандан чыгып кетип, Орусиянын криминалдарына кошулуп кетиптир деген имиш жүргөн эле. А сен Кешаны кайдан тааныйсың? Ал биздин кошуна айылдан. Алардын айылы Райборбор, биздики жөнөкөй айыл болгондуктан бала кезде Кешалар менен көп эле мушташтык. Ал тургай Райборборго жалгыздап барганда көп эле тонолгонбуз. Кеша Райборбордун атамандарынан болбосо дагы аларды жандап жүргөн досторунан болчу. Өзү узун бойлуу сары чийкил жигит. Бир көргөндө эле эсте калчу белгиси сол көзү кичине жуумп алгансып кыйшыгыраак болчу. Мындай мылтык менен мээлеп тургансып. Ошонусуна жараша мылтыкты укмуш атчу ошондо эле. Жогорку класстарда окуп жүргөнүбүздө Райборбордо мылтык атуучу жай ачылып, биз да барып атып калганбыз. Ошондо эле Кешаны кыл мерген катары мактап атышчу. Чоң мелдештерге катышып байгелүү орундарды алганын да уккам. Кийин ошондой таланты менен дене тарбия институтуна сынаксыз кабыл алынып, окуп жүргөнүндө криминалдарга азгырылып кетип, Айтылуу Боханын ишенген жигиттеринин бири болуп, анан далай буйруктарын кынтыксыз аткарып, криминалдык өз ара териштирүүлөрдө бир дагы огу сая кетпегенин айтып жүрүшөт. Орусияда дагы далайлардын көзүн тазаласа керек. Анан ал бияка кантип келип калды Орусияда болсо? Мен да ушуга түшүнө албай жатам. Мында бир сыр бар. Жана Карапбековго 1-2 суроо берип калайын деп жетип барсам, ал чоң телекамера көтөрүп киночулардын жанында туруптур. Биринчи тааныбай каяктан көрдүм эле деп карап туруп калсам, ал да мени тааныды окшойт. Сары чийкил бети кичине кызара түшүп, ары карап кетти. Баягы кыйшык көзү түзөлүп калыптыр. Операция жасаткан окшойт. Булар кинону качантан баштап тартып башташты? Бая күнү тоо жактан бир күнү кечке бизде тартышкан болчу. Ошондо узун бойлуу, өңү сары чийкил, спорт кийимчен, кара көз айнекчен немени байкаган жок белең? Жок. Кеша Киллердин оңолуп киночу болуп кеткенине ишенбейм. Бул жерде бир мандем бар. Кеша бирөөлөрдүн буйрутмасын аткарганы келген болушу керек. Маселен, президентти атыш үчүн. Койсоңчи, сен кичине ойлонуп сүйлөп жатасыңбы? Балким жаңылып жаткандырсың. Кантип эле президентке ок атылсын? Мен деле ага ишенген жокмун. Бирок Кеша Киллердин бул жерде экени факты болуп жатпайбы? Бир кишинин 7 окшошу болот дейт. Тигил киночу Кеша Киллердин бир окшошу болуп жүрбөсүн? Аны дагы такташ керек. Мен Кешаны балалыгынан бери билем. Тааныбай калуу мүмкүн эмес. Болуптур, мен кеттим. Бирок муну дагы изилдейм. Сен дагы киночулардын арасындагы мен сүрөттөгөн типти көрүп койсоң ашыкча болмок эмес. Макул, көрөйүн. Кайнар Сагындын сөздөрүнө ишене бербеди.
Бирок кызыгы артып, атын командалаштарынын бирине карматып коюп, иштери бүтүп трибунанын алдында топтошуп турган киночуларга жакындап барып, сыртынан көз жүгүрттү. Сагын айткан эме жалаң кара спортсмен кийимчен, кепкасын башына баса кийип, кара көз айнекчен боло, чоң камерасын асынып, киночуларга аралашпай четирээк туруптур. Андан эч кандай мандем байкабай, өөн таппай кайра кайтып келди. Сагындын чегирткеден пил жасап апыртып жатканына же чындап эле бирдемени сезгенине ишене албай эки анчы ойдо калды. Эртеси күнү экинчи топтун оюндары болмок. Кайнар командасы менен өздөрүнүн эң негизги атаандашы болгон Шумкардын оюнун көрүш үчүн келди. Шумкар деле болсо күчтүүлүгүн көргөзүп, беттешкен командасы андай деле начарлардан болбосо да баш көтөртпөй 10 чакты упай айырмачылык менен утуп алды. Шумкарчылардын чагылгандай тездикте чабуул уюштуруп, чеберчиликтерин мыкты көргөзгөн оюнуна купулу толуп турду эле Кайнар Сагын сыйкырчыдай пайда боло калып салам айтты. Эй, буларыңа жан түтпөйт го, финалда кантер экенсиңер? Ооба, кыйыны кыйын булардын. Бирок биздин каткан көзүрлөрүбүз бар. Сен каяктан? Кечээ күнкү апыртмаңды улантканы келдиңби? Эч кандай апыртма эмес ал. Жүрсөң сүйлөшөлү, деп Кайнарды ээн жерге ээрчитип чыгып сөзүн олуттуу түрдө улантты. Жанагы неме тууралуу киночулардан сураштырсам, аны эч кимиси деле жакшы тааныбайт экен. Колундагы чоң телекамерасы Кыргызстанда жок. 500 метр жердегини даана тарта ала турган кымбат телекамера экен. Ошол үчүн Карыпбеков оңбогондой акчага жалдаптыр кино тартканы. Жөн эле шекшип жатыптырсыңбы? Эч кандай киллер эмес бекен? Жок, кайраны күчөтүп жатат. Эч бир киночу аны тааныбаганы, телекамерасынын Кыргызстанда жок кымбаттыгы анын четтен, мисалы Орусиядан келгенин тастыктап жатат. Бул эми анын киллерлигинин далил эмес да. Далил эмес, бирок сергек ой жүгүртүп көрсөк, ошого жакындап жатат. Кешадай киллердин капыстан эле киночуларга кошулуп, президенттин так маңдайынан телекамера менен мээлеп тартып жатканы шумдук болуп жатат. Телекамеранын ордунда дүрбүлүү мылтык болуп калышы деле мүмкүн да, туурабы? Баары мүмкүн, бирок ошончо көрүүчүлөрдүн арасында дүрбүлүү мылтыкчан киши болушу мүмкүн эмес. Келесоо десе, мылтыкты көрсөткөн көтөрүп алмак беле. Азыр курал-жарак өнүккөнү килейген автоматты кичинекей кылып чогултуп колтукка кыпчып алса болот. Ошондо деле тиги сен шекшиген Кеша киллерин колтугунан мылтыгын алып чыгып чогултуп аткыча ошончо көп адамдын арасынан бирөө жарымы көрбөй койбойт да. Президентке кол салчу кишилер келесоо болбосо башка элсиз ээн жерди тандашмак. Мен деле биринчи ушундай ойлогом. Бирок жакшылап акылга салып көрсөм, эгемендик күнүнөн өткөн ыңгайлуу учур жок экен алар үчүн. Кандайча? Биринчиден, президент эгемендик күнүндө кубогун тапшырып, 2-3 ооз куттуктоо сөз сүйлөгүчө жарым саатча эл алдында ачык туруп берет экен. Экинчиден, ошол эле элдин көптүгү кылмышкердин максатын ишке ашырып, из жашырып кетүүсүнө шарт түзүп берет экен. Кандайча? Кайнар, сен дайыма чоң мелдештерге катышып жүрөсүң. Мага караганда биздин көрүүчүлөрдү жакшы билет болушуң керек. Билем го. Биздин көрүүчүлөр киргичи да шашышат, чыккыча да шашышат, Ооба, айрыкча оюн бүткөндө президент сүйлөп, сыйлыктар тапшырылгыча эле тең эл чыга жөнөп, отургучтардын жарымы бошой түшөт. Ооба, мына дал ошол учурдан пайдаланыштары мүмкүн. Анткени ошол кезде эл азайганы менен ызы-чуу көбөйө түшөт. Эл азайса ызы-чуу көбөймөк беле. Көбөйбөсө көбөйтүп жибериштери мүмкүн. Мисалы, музыканын үнүн көтөрүп, микрофондун добушун чоңойтуп, анан ошол учурда Кеша киллер катып алган же катып койгон куралын акырын алып чыгып президентти атышы мүмкүн. Койсоңчу, Кешаңдын жүрөгү тоо болсо дагы ага бара албайт. Барат, ошон үчүн киллер да, кесиби ошондой. Ал үчүн оңбогондой акча да алган болсо керек. Кой, досум, мындай болууга эч мүмкүн эмес. Сен өзүң эле бул жомокту ойлоп таап, кайра ага өзүң ишенип алыпсың. Кайнар, сен бул саясатчыларды билбейсиң. Бийлик үчүн баардыгына барышат. Ошол эле сен кайтарган Азимжаның президентти сатып коюшу мүмкүн. Кийинчерээк ал спикер менен жакын болуп кетти.
Өзү президенттик администрацияны жетектеп туруп, өлкө жетекчисинин бирден бир атаандашы болгон киши менен мамиле түзгөнү жакшыбы? Билбейм, андай саясатты түшүнбөйм. Президент бирдеме болсо эле аларга бийлик тие калмак беле? Тиет, тийгенде да кандай тиет? Конституция боюнча президент бирдеме болсо, спикер кийинки президент шайланып келгиче өлкөнү башкарып, шайлоонун адилет өтүүсүнө көз салат. Бул эмне дегендик? Бул деген өз каалаган адамын такка отургузат дегендик. Ал киши сенин Азимжан Басылбековичиң болуп калышы мүмкүн. Азимжан андайга барбайт болушу керек. Ал түз жүргөн киши. Түз жүрөт, бирок өз жолу менен. Аны деген аскер адамы деп коет. Эзилип жүрө бербей, бир ок менен маселе чечип кое турган. Койчу досум, жүрөктү түшүрбөй. Азимжандан башка деле криминал, мафия дегендер бар го. Эски бийлик андан бетер тишин кайрап жүрөт го президентибизге. Аларды дагы тизмеден чийген жокмун. Кутумду даярдап жаткандар алар дагы болуп калыштары толук мүмкүн. Мен көптү билем, дагы да иликтейм. Сен менин айткандарымды унутпай, эгемендик күнү Кеша киллерге көз салып коюптур. Дал мен айткандай болуп кетчү болсо, кылмышкерди кармаганга көмөк көрсөтүп, орденге татыктуу болуп каларсың. Ошентип орден албай эле коеюн. Андан көрө тынччылык эле болсунчу. Сен да досум жумурткадан кыр издебей жөн эле жүрчү. Кесибим ошондой болсо эмне кылайын? Ар нерсеге ушинтип чарпылам да жүрөм. Койчу ошол саясатчыларды, бири өлүп, бири калсын. Криминалына деле киришпей эле койчу. Былгыткандарына чыдабай кетип жатпаймынбы? Президенттин саясаты мага деле жакпайт, кылган иштерине ичим чыкпайт. Бирок арттан бычак сайып, ок менен маселе чечиш кайсыл кудайга жагат? Койчу досум, биягыңды кайра баштадыңбы? Андан көрө жанагы ойлоруңду башыңдан алыс кубалап, үйүңө барып эс алчы, жеңилдей түшөсүң. Макул, бирок менин айткандарымды эсиңден чыгарба, Жүрөк түшүрчү нерселерди айтып жатсаң кантип унутмак элем? Болуп туранда, чалышабыз да. Ооба, этият болчу досум. Макул, деп экөө досторчо жылуу коштошушуп, туугандарча тарашты. Эгемендик күнү жакындаган сайын чечүүчү оюндун жоопкерчилиги көптөн бери көрбөй сагынышып жүргөн Бийик ага жолугуу жүрөгүн дүкүлдөтүп, санаага батырып жүрдү эле эми буга Сагындын Кеша киллер тууралуу жомугу кошулду. Буга түк ишенбесе да көңүлүнөн кетпей койду. Кайдан жайдан чыга калып, жагымсыз абал тартуулаган Сагынга жини келип, ал тартуулаган жаман ойлорду кубалап, президенттик кубокту жеңип, Бийик ага жолугушкан таттуу мүнөттөрдү элестеткенге аракеттенди. Эртеси күнү эки тайпанын жеңген командаларынын 4 оюну болуп, мында уткандар финалга чыгышмак. Бул жолу дагы Мелдештин эң күчтүү командаларынан болгон Азамат менен Шумкардын жолдору кезигишпей, экөөнү тең онуңдой берди болуп кырчылдашкан кыйын кармашта жеңүүчүлөрдөн боло чыга келишип, финалга өтүштү. Киночулар болсо күндөгүдөй эле Мелдешти тиягынан, биягынан чыга калып тартышып, ара чолодогу тыныгууларда өздөрүнүн аттарына улакчыларча кийинген актерлорун мингизе калышып, өз иштери менен алек болуп жүрүштү. Алардын арасында Сагын киллер деп шекшинген сары чийкил жигит чоң телекамерасын көтөрүп, ар кайсы жерге анысын орното калып иштеп жүргөнсүдү. Андан эч кандай киллердин белгисин көрө албаган Кайнардын шекшингени да пастап, Сагын жөн эле сүйлөп койгондой сезилди. Ошого жараша ал күнү көрүнбөгөн Сагын бул ишенимин тереңдетти. Бирок кечинде ал чалып финалга чыккандары менен куттуктап, анан акырында туюк суроосун узатты. Тигил сары чийкил жүрөбү? Жүрөт. А сен эмне бүгүн бияка келбей калдың? Ойлоп тапкан жомогуңа ишенбей калдыңбы? Жомок чындыкка айланып бара жатат, досум. Ат майданга барбай калсам эле тынч жатып алды деп жатасыңбы? Дагы эмненин ичинен чыкканы жүрөсүң? Былгыткандардын былыгын чукуйун деп жүрөм. Сасык жытты желпкилеп кубалагандан көрө анын чыгып жаткан жерин бүтөш керек. Табышмактатпай эле сүйлөчү. Телефондон айтчу сөз эмес. Эмне кылып жүргөнүмдү жакында эл катары угасың. Ошондо мендей досуң менен сыймыктанасың. Бүт өлкөнүн кулагын тундуруп шакылыктаганыңдабы? Биздей алак сагызгандар шакылыктап турбаса, бул жунглидеги ууру бөрү чөө дегендериңдин жүргөн жерин, кылган иштерин эч ким билбей калмак.
Аныңар жакшы, бирок кызарган жерге кызыгып кетмейиңер дагы бар да. Жоору аттын жонуна коносуңар деген сөздү айта албай жатасың го. Сагызган сактыгынан эмес, суктугунан өлөт деген макалды да эстеп жатсаң керек. Эми досум, биз деле пендебиз да, андайлар болушу мүмкүн. Бирок бул жолу менин эч кандай жеке кызыкчылыгым жок. Муну эл жер үчүн жасап жатам. Яде, сенден мындай сөздөрдү күткөн эмесмин. Эмнеге? Менде эмне, патриоттук сезим жок бекен? Мага деле төрөлгөнүмдө элдин уулу болсун деген бата берилген. Мен деле сагызганча шакылыктабай шумкарча шукшурулганды билем. Жок, жөн гана башкача сүйлөп жатканыңдан эле. Сагын, сен эмне ичип алгансыңбы? Каяктагы ичкен? Мына бу чөөлөрдүн кылаар кылыгын карап туруп кызууланып кеттим окшойт. Ошол чөөлөргө теңелбей эле койчу. Теңелбейм, бирок мен алардан бийик турушум керек. Ушундай күркоолорду көрүп туруп кайдыгер калсам, анда жигиттигим, адамдыгым кайсы? Кой дос, мен көп сүйлөп жибердим окшойт. Кош анда. Эмне эле деп жатасың? Кош дебей жолукканча дечи. Ооба, жолукканча кош деп байланышты үзгөн Сагындын бир башкача кызуулана сүйлөгөнүнөн улам анын ичкен жокмун дегенине ишенбей, мастыкка жоруп, айткандарына маани деле бербеди. Ал күнү мелдештен кийинки суутулган аттарды карап, атчыга көмөктөшүп, дагы эмне болуп кетет деп эки көкбөрүчү жигитти кошуп алып кезектеше кайтарып чыккан Кайнар эртеси дагы эле аттардын түйшүгүнөн бошобой жүрүп түшкө жакын эмне болду экен деген кандайдыр санаада Сагынга чалса, анын телефону өчүк экен. Ага деле маани бербей кайра эле ишке алаксып кеткен болчу. Түштөнүүгө отургандарында баятадан кулагынан наушнигин албаган көкбөрүчү жигит капысынан үн катты. Бир журналистти атып кетишиптир. Я, атып кетишиптирби? Деп селт эте чочуп, дароо эле Сагынды эстеди. Ооба, атып кетишиптир кечинде. Атканда дагы чекеге атышыптыр. Чекеге? Эмне деп жатасың? Деп тигинин кулагындагыны жулуп алып, өз кулагына тыкса, анда журналист кийинки кездерде бийликке кескин сын айтып, курч макалаларды жазып жүргөн. Бул кылмыш иши боюнча иликтөө жүргүзүлө баштады. Эң өкүнүчтүүсү маркум үй бүлө кура электигине байланыштуу, артында туяк калтыра албады. Биз жарым сааттан соң Сагын Ишекеевдин мыкаачылык менен өлтүрүлүшүнө байланыштуу деги эле журналисттердин коопсуздугу тууралуу белгилүү адамдар катышкан түз көрсөтүүнү уктурабыз. Эми башка жаңылыктар тууралуу деп диктор эч нерсе болбогондон бетер кеп нугун башкага бурганда, Кайнар кандайдыр жаман нерседен бетер кулагынан наушникти жулуп алып, укканына ишене албай шалдайып отуруп калды. Бирок бул жаман кабарды угузган радио кайра эле өзү аны төгүндөчүдөн бетер башка толкундарынан жаңылыктарды издеп таппады. Антип минткиче жарым саат да өтүп, жанагы Сагынга арналган түз уктуруучу дегенде эле кечинде, тактап айтсак саат 9 чамасында Эркиндик гүлбагында бара жатканында белгилүү журналист Сагын Ишекеевди атып кетишти деп башталып, уктурууга чакырылган белгилүү адамдар жарым саат бою ушул мыкаачылык менен өлтүрүүгө жооп издешип, талкуу жүргүзүштү. Алардын баары эле Сагындын киши колдуу болгондугун кесибине байланыштырышып, кандайдыр сырды билип калгандыгы үчүн өз өмүрү менен жооп бергендигин божомолдошту. Дале Сагындын өлүмүнө ишене албай, кечте эле сүйлөшкөн адамды жамандыкка кыя албай койду. Бирок бул ачуу чындык болгондуктан айласыздан аны менен келишип, сергек ой жүгүртсө дагы эмне кылышты билбей кайра эле Сагындын өлүмүн уккан баардык пенделердей эле эмне үчүн өлтүрүштү деген суроого такала берди. Кайнардын буга бүдөмүк болсо дагы президенттин өмүрүнө кол салынаарын билип калганы үчүн деген жообу бар болсо да, кайра ага кантип эле чаламандын чак түшүндө ошончо элдин арасынан эл башчысына ок атылсын деп дале болсо ишене албай койду. Бул жөн гана Сагындын ашкере шектенүүсү катары сезилип, чындыкка коошпой туруп алды.
Бирок кечээ эле телефондон алгач тамашалашып сүйлөшүп, анан анын күйүп бышак айткандарын эстеп, бир башкача патриоттук дем менен өзүнүн кылып жатканына ишенип алганын талдап, кайран жигиттин жөн жерден өз өмүрү менен коштошпогонун ойлоп, алдыдагы кол салууга ишенип кетип жатты. Ушунун алдын алам деп жатып, адам өмүрү менен коштошуп жаткандан кийин ал сестенбей койгон жок. Андыктан сергек ой жүгүртүп, эгер ошондой болуп кетсе кандай кылышым керек деп түндүн бир далайына чейин толгонуп жатты. Ал бул кол салуунун болуп кетишине өзү толук ишене албагандан кийин эч кимге билдире алмак эмес. Билдиргенде деле кимди ынандырмак? Өзү ден сакчысы болуп иштеген президенттик администрация жетекчиси Азимжанга биринчи кезекте билдириш керек эле бул жөнүндө. Бирок Сагындын президенттин бирден бир каршысы болгон спикер менен жакындашып жүрөт, сатып кетиши мүмкүн дегенин эстеп батынбады. Ал тургай анткенден сестенди. Айтор эмне кылар айласын таппай, же эч кимге билдире албай, же буга кол шилтеп кайдыгер да кала албай, Сагындын эгемендик күнүндө Кеша киллерге көз салып кой дегенин улам эстеп, бул дегеле атуулдук парзы, жигиттик милдети да экенин сезип, далайга түйшөлүп жатып, акырында оюн бүтөөрү менен Кешаны байкоого алайын, ал тургай президент келген убакта анын жанына барып кайтарайын деген ойго келгенинде кадыр эсе жеңилдей түштү. Мындан оңой маселенин чечилишин көрө албады. Санаасы тынчып, андан улам уктап да кетти.